Кыскасы, Галанд сегизинчи кузов. Бул үчүнчү бөлүгү. Биринчи бөлүгүндө үстүн тарткам, экинчисинде головканын акыбалын тарткам. Бул үчүнчү бөлүгү. Головканы жаңы эле алдык. Головканын акыбалы жөнүндө айтпай эле коеюн, оор акыбал. Машина 2002-жылкы, документ боюнча эки куб деп атат. Мага эмнеси кызык болду, чечип атканда эле че-то байкагам да, мотор заводской, бир да жолу ачылбаптыр. 2002-жылкы болгондо, быйыл 25 болгондо, 23 жыл мотор бир да жолу ачылган эмес. Гильзанын акыбалы как будто жаңы салгандай эле. Могул родной прокладка болот, темир прокладка болот. Мурункусунда эки төрт 4G 64никин чечкенбиз, GDI мотор болчу. Бул простой мотор, эки куб. Мына, туугандар, ушунча жүрүп берет, 23 жыл жүрүп берген. Убагында май алмаштырса, жакшы жүрүп бермек. Бир аз май жеп калыптыр, майын карабай такыр май жок калганча айдап салышат, анан вкладыштар кармаптыр. Кыскасы, ушул.